фаристелерде эмне айып? Алар темир тордун артында камакта жарык дүйнөгө келгенин, сыртта башка да дүйнө бар экенин капарына да алышпайт. Башка наристелер сыяктуу эле жүрөгүндө кири жок, жан дүйнөсү байоо. Бирок аттын бул бөөктөрүбүз толук эркин эмес. Азырынча темир тор менен бийик чептин ичинде камалуу. Алардын тушоосу дал ушул камак жайда кесилип, бал тили дагы ушул жерде чыккан. Оюнчуктарды дагы ушул жерден колуна кармап алдыйлеп ойношкон. Курчаган дүйнө тууралуу алгачкы элес түшүнүктөрү тилекке каршы ушул жайдагы жагдайга жараша калыптанып жатат. Кетирекелерге сырттан кирген ким болбосун жаңылык. Белек бечкек ап келген ак көңүл адамдар болуп көрүнсө керек. Чочуркабай кайра кубанып тосуп алышат экен. Дароо жаныңа чуркап келип, оппала дешет. Жаны такыр жай албай көздөрүн ойноктотуп ары бери чуркап жүргөн бул Аяна. Аяна вакта төрөлгөн наристелердин бири. Негизи бул жайда наристелер болгону 3 жылга чейин гана кармала алат. Ал эми Аяна, тебе сколько лет? 3 годика, да? Да. Ты во что любишь играться? Ты во что любишь играться? Да. Любишь играться? Да. Что любишь? Вот жвачку люблю. Это что? И конфеты две, и Барбарис, мой любимый, и молочный конфет. Да? Да. А кушать что любишь? Люблю. Что любишь? Люблю кушать рисовую кашу и манную кашу. И вот так я люблю. Мама мне вот это красит помаду. Да? Да. У нас есть помада. А мама забрала свою помаду, бабе подарила. Угу. Все равно она сама красит свою красивую, белую такую. Вот они такие... Подружка у тебя есть? Да, у меня Бакуля подружка. А Бакуля это кто? Моя подружка. Который на данчика. Азыр Аяна 3 жашта. Кичине болсо да акылы тетик, көп нерсени түшүнүп калгандай. Апасы адеми кийинип алып сотко барып турганын да билет. Ты любишь маму? Да. Она какая? Она красивая. Она юбку одевает, на суд проходит. На суд? Да. Юбку одевает? Да. У неё есть такая юбка, а у меня есть платье. Жаркынайдай болгон наристелер энелеринин темир тор артында экенин билишпейт. Энелеринин көбү наристелердин бул жерде төрөлгөнүнө кейишет, бирок алардын жаркын келечегине терең ишенишет. Биз ошондой эле эфирден кетпей калган айрым тасмаларыбызды дагы көрсөтөбүз. Анда дагы көптөгөн кызык окуялар бар. Мисал үчүн эле Элиза көбүздүн асказоодо асылып калганыбыз эле чоң. Негизинен көп программалар айрым учурда бышпай жетпей калат. Бир программа болуп тартылбай калат. Бирок биз көптөгөн сюжеттерди тартабыз, ошол чыкпай калган берүүлөрүбүздүн бири. Сиздер үчүн жаңы жылга деп сармайдай сактап койгон белгибиз. Негизи бул өтө эми кандай деп айтсам, өмүргө коркунуч алып келген сюжет болгон. Ылдый жакта силер тартып аткан да. Анан силер үстүндө болчусуңар. Анан бир убакта силер эксперимент кылып тоодон баягы куткаруучулардай болуп туруп түшүшүңөр керек болчу да. Анан түшө экөөң чогу түшүп келатып, анан кийин Али бир жерден секирген да, баягы секирип түшөм деп атып, секиргенде шамал үйлөп кетти, эмне болуп кетти эле деп айланып барып туруп эле ошо аркан Элизанын мойнуна эметилип калган да, чырмалып моо жагы кесилип, кийин ошол так дагы деле барбаш керек ошо. Адам өмүрүн сактап калуу, кырсыктан куткаруу кимдир бирөө үчүн эрдик болсо, кимдир бирөө үчүн жөн гана кесип. Салам достор, биз бүгүн куткаруучу жигиттер менен чогуу болуп, алар көргөн азап тузокту жана ырахатты өз жөнтөрүбүз менен бирге сезебиз. Биз менен болуп экрандан алысалаңыздар достор. Келе атасыңбы? Коркпой эле. Абайла, абайла. Сол жака дейт элесик кичине. Эй, абайла.
Эмкин, Элиза! Мен чалда калдым. Мен... Сезимдер кандай болуп атат? Коркуп атасыңбы? Жок, мен болгону могу атайын жолдон чыгып кеттирмин. Ошол эле бир аз коркунучтуу болду. Мындай, эмнени сезип атасың азыр? Эч нерсени сезген жокмун. Коркуу сезимдери болгонбу? Бир аз, бир аз. Чындыгын айтсам, мен өзүм ушул кесипти окусам дагы унутуп калыптырмын баардыгын. Апа дегенин сен жактан чыккан жокпу? Жок. Сен сен биринчи кел. Блин, Али! Кадрлардын баардыгы негизи оңой тартылбайт. Айрым учурда биз алпаруучулар операторлорго ушундай көп түйшүк жаратабыз. Кээ бирде бир кыска стендапты жазыш үчүн ошол стендапты бир 5-тен 20га чейинки дублмен жазууга туура келет. Артындагы карьер бул кумтөрдүн жүрөгү, негизги алтын ушул жерде казылат, бул жерде иш күнү түнү токтобойт, бир мүнөткө дагы жылбайт. Ой, подождите, кайра башына. Дагы 400 тоннадан ашуун алтын бар деп белгилешүүдө. Дээрлик дегенден баштайсыз, дээрлик 800 метр. 800 метр деп салган. 800 метр деп салган. Дээрлик деп баштайсыз. Стрелет. Ушул бөлүкчө акырындан жарылып, эрип, ылдый көздөй 20 азыр бул бөлүкчөнү тазалап, иштери мөңгүнүн учу. Кыргызстанда жылына 10-10 батирлер турак жайлар. Кыргызстанда жыл сайын ай эми турак эмес басып алдым. Турак жайлар курулуп пайдаланууга берилгенине карабастан батирден батирге көчүп өз тамташына ээ боло албаган жаштардын саны көбөйүүдө. Эмне себептен мына ушундай көрүнүш жүз берип жатат? Элиза, койчу. Инвестиция тартып келгени мага белгилүү. Аңдап. Ошондой эле түрк ишкерлерин Али. Түркиядан көптөгөн түрдүү инвестициялар да тартып келатат. Түркия менен экономикалык алака катышын бекемдеп, ошондой эле. Биз сиздер менен коштошпойбуз, достор. Биз сиздер менен көрүшкөнчө дейбиз. Ага чейин биз 2013 жылдагыдай эле күжүлдөп, күжүрмөн урам менен сиздер үчүн мыкты-мыкты программаларды жарата беребиз. Биз менен бир болуңуздар. Ар шаршемби кечки 9:00 бизди күтүңүздөр. Жаңы жылыңыздар менен.